көрдүктөр. Кайрадан биз сиздер менен кадырлуу кеч программасында жүз көрүшүп, жолугушуп жатканыңызга абдан кубанып учурубуз. Анда бүгүн сиздер менен кызыктуу маектер, кызыктуу суроо жооптор, ошондой эле ыр күлкүлөр болмокчу. Анда бизден алыстабаңыздар. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Бүгүнкү бизде мыкты, таланттуу актриса, актер дегеле көп курду талант ээлери бизде мейманда. Саламатсыздар. Жакшы келип алдыңыздарбы? Маанайыңыздар жакшыбы? Жакшы келдик. Келиңиздер, анда бүгүн биз программабызды баштаардан мурда таанышып алалык, Анда бизде аял затынын, кыз кишинин чачы ок. Садатчыдан баштайынчы, Нарын облустук академиялык музыкалуу драма театрынын ырчы актриса эжекебиз Саадат Көбөева. Ошондой эле алыстан атарытып эмгекчил айылынын тургуну, баягы бизде негизги максат баягы сырткары көмүскөдөгү жапайы таланттар деп коет, эл ичинен чыккан таланттарды дагы элге тартуулоо болгондуктан биз бүгүн ошол Эркинбек байкени дагы мейманга чакырдык. Шакеев Эркинбек байкебиз бүгүн бизде мейманда. Анда агайдын бүгүнкү таланты менен биргеликте күбө болуп алабыз да. Андан кийин дагы үчүнчү мейманыбыз бул Нарын облустук академиялык музыкалуу драма театрынын актер байкебиз Турдум Мамбетов Данияр байке. Жана бегелер тыңдаган байке. Данияр байке дагы абдан көп кырдуу талант десек болот, режиссердук дагы кызматты аткарып жүрөт, андан сырткары актер дагы кинолордо, бардыңыздар азыр ошол боюнча дагы кененирээк сүйлөшөбүз. Келиңиздер. Анда бизде салт болуп калгандай эле бүгүнкү программабыздын жол жобосу менен тааныштырып өтөйүн. Бизде атайын бөлүктөрүбүз бар. Бул өзүңүздөрдүн өнөрүңүздөрдү тартуулайсыздар. Ошондой эле элден берилген суроолор болот. Андан сырткары мимика, импровизация, тактап айтканда ошо мимика, аны дагы ушул программанын жүрүшүндө көрө алабыз, Анан ылдам тез берилген суроо жооп бар. Ага дагы сиздердин бир билимиңиздерди, мындай шамдагайлыгыңыздарды сынап көрөйүн деп ушундай суроолорду түздүм. Кандай дейсиздер? Бирок бул дагы өнөрлүү адамдарга аздык кылат, Анда келиңиздер. Биринчи эле аракет кылабыз буюрса. Такыр сүйлөбөгөндөргө дагы бул аябай кызыктуу сүйлөтөт да, буюрса. Келиңиздер, анда биз программабызды бир шанга бөлөйлүк дагы ырдайбыз. Анда Эжекеден баштайлы. Эжекеден баштайлыбы же Баштанганда ырдайбызбы? Биринчи ырдап, анан кичине маанайыбызды көтөрүп алып, анан мен сиздерге суроо жооп узатайын, себеп дегенде оюндарды баштайлы. Биринчи чайды ырды, чайы ыр экен. Анан кийин шорпосу оюн экен да. Анан эти болсо мимика экен. Аягында батасы калып элек. Кыздын чачы дейт эжеке, сиз баштаңыз. Эми атайым орекинде жакшынакай баягы менен инструменти менен келгенден кийин жана таанышылганда менден башталды, анан азыр мен дагы биздин коногубуз экен, Нарынга конокко келиптир. Анын үстүнө Саадатчы ырдагандан кийин сиздин ырдагыңыз келбей калат. Келиңиз, анда Менде биз өзүмчө эле мындай неме болуп атканда сүртөп сиздерди көрүп алыпчы. Бирок эми уруксат берсеңиздер, аракет кылып көрөм. Эркинбек байкеге алыстан алтартып келиптир. Келиңиз, анда Эркинбек байке сизден жакшы жагымдуу эркитөлөт. Эми бизде эле баягы өзүбүздүн музыкалык билимибиз жок, өзүбүзчө баягы жапайы талант десек болобу. Ушул көмүскөдөгү талантта кез кезде ырдап жүрөбүз тойлордо. Бир кичине ырдап берип койгонго аракет кылабыз. Жакшы болот, жакшы болот. Солтан сары жөндөр да чыктың. Алтын жөндөр. Алчалай жүзүң өлтөткөн апамдан башка өпкөн ала жасай камчырдыктай анда сен 15 жаштадың анда сен 15 анда сен 15 анда сен 15 жаштадың Епали. ажарың жүрөк өрттөгөн айталам кантип сөз менен асманда айдай толукшуп анда сен 20 жаштадың анда сен 20 анда сен 20 анда сен 20 жаштадың Епали.
çalgın kanatқа, 30'ga жетtik zamanqa. Gülgünde şanday gülgünde, gülgün kez kalat kayakta. Gülgün kez kalat, çevik kez kalat, kız gezip kalat kayakta. Yapale. Hayata gördüsekçi. Cebini bayla kanatqa, Cengiz kazamatta. Жайлоодо чоңотуп өчкөндөй, жаш кезек калат каякта. Жаш кезек калат, жигит кез калат, улан кез калат каякта. Еппали. Жүзгө шерирда шөйрөт. Улан биз алга шашабыз, улгайып бара жатабыз. Ал мончок сүйкүн балдарга, азыр биз ата апабыз. Азыр биз ата, азыр биз апа, азыр биз ата апабыз. Азыр биз ата, азыр биз апа, азыр биз ата апабыз. Ата апа біз чоң ата, чоң апа, тайны тайта болуп өспү. Дай, бүйсө, Мен болсо тайра деле болотум. Тайра деле болотум. Ой, болсун. бизге болсо Кудай бүйсө чоң атада болдук, чоң эне таятада болдук. Эркинбек байкенин чын эле таланты бар экен. Азаматсыз Эркинбек байке, анан айтыңызчы, өзүңүздүн кесибиңиз эмне? Ушундай ырчылыкта өнөрүңүз бар экен, андан сырткары. Менин кесибим өзүмдүн кесибим ветврач, мал доктор да. Бирок өзүмдүн кесибим менен 26 жыл иштеп жүрмүн. Ол 2 жылдан бери ошол өзүмдүн кесибим аркылуу иштеп келатам. Орто жерде мал бактым, ат башы кесте иштедим. Анан бош убактарда көчөгө чыгып такси кайтып калам, жолго таксиде такси кайтып кичине өзүмдү алаксытам. Ошол. Жакшы экен. Анан биз дагы ошол байкенин ыр жазганын дагы угуп калдык. Эми муну дагы ошо программабыздын жүрүшүндө тааныша алабыз. Келиңиздер, анда биз биринчи бөлүккө өтө берели. Биринчи бөлүгүбүз бул суроо жооп бөлүк, мен жана жогоруда айтып кеткендей эле тез жооп бере аласыздар. Мен сиздерге 10дон суроо берем ар бириңиздерге. Анан мен да бат-баттан айтканга аракет кылам, сиздер да бат-баттан жооп бергенге. Кыска эле. Жок бар, Жок бар эмес, ошонун аттарын айтасыз. Тиги садатчы ногойно качып кетти. Жок бар. Жок, жебиттейди. Актрисалык өнөрүңүздөр өркүндөп кетет экен да, Келиңиз, анда биз Садатчыге берип баштай берейин, Даниярда баштайт белем. Кошуна берсек болобу, Садатчы? Жок, сиздер айтпаңыздар, себеп дегенде кимиңиздер жакшы бага алдыга сурулуп чыксаңыздар, аягында сиздерди мактап дегенде, мүмкүн бир ырдап өзүңүздөрдү сырткары көрсөтөбүз. Сен айым эмессиң, айымдар кандай жеңилирээкинен берсең? Анан ошо мен сиздерге жеңилинен тандап атпаймынбы дегенде. Бере албай калат экенсиз. Садатчыге биз ичибизден жакан берип турабыз, ичибизден айтып турабыз сизге. Өзүңүздөр алдыга отуп кеткенге аракет кылыңыздар, Келиңиз, анда кеттик Садатчы. Кара киши канткенде ак болот. Пудра сүйкөнгөндө, боёнгондо. Чүкөлөрдүн падышасы эмне? Сака. Септим тереке чыктым. Табышма. Үзөңгү. Өзбекстандын борбору. Ташкент. Орустардын өңү кандай? Сары, ак, жумал. Азыркы телевизор эмне деп аталат? Сыналгы. Сүткө ооз күйгөн эмнени үйлөп Айран үйлөп ичет. Муму чыгармасын ким жазган? Тургеневдики. Иненин атасы эмне? Иненин атасы Теменели, чоңураак бою. Дарбыздар Кыргызстандын кайсы жеринде өсөт? Ташкентте, кыскасы ысык жерлерде. Араван району, Мына. Анда Садатчыге кол чабабыз. Мен 10 суроо бердим эле, Садатчы экөөнө, жооп бере албай калдыңыз. Бирок 8-өө дагы аздык эмес. Азаматсыз. Бирөө эле болуп калды. Ойбо. Актрисалык өнөрдөн сырткары дагы мына билимиңизден дагы жогору экенин байкай алдык, Келиңиз эми Данияр байкеге беребиз. Өлө даярданайын. Айт. Мээнет кештен эмне кетпейт?
эмгек, самурайдын мекени. Япония. Бакан оозго эмнени айтпоо керек? Ушак. Ташрабат сарайы кайда? Алпашта. Учурда сиз кайда отурасыз? Эфирде. Тегирмендин ташын кайсы куш жара тепкен? Айры Ителген. коюп. Кыргызстандагы алтын чыккан жер. Кумтөр. Кумтөр. Учурда Кыргызстанды канчанчы президент башкарууда? Ушуну билбейм. 5-чи. Кайсы жаныбар уулуйт? Карышкы. Уча кимге тартылат? Кударын сакалусуна. Кудар, қан кудар. Ошондо сиз 3 суроого жооп бере аласыз. Аябай даярдандыңыз эле. 4 суроого жооп. Сен көп жерде жооп берген жоксуң деп калбайбы? Саадатчы алды да. Канелен баарына жооп бериш керек болчу. Эркинбек Байкеге. Билбей албадым. Кудас менен Эркинбек Байкеге да жетет. Жылга жетпей эле. Келиңиз анда. Жалкоого эмне табылбайт? Шылтоо, куш, куш төрөсө эмне? Мындайык. Жаныңыздагы меймандар кандай кийинип отурат? Ар кандай классический стиль. Таза адамда эмне жок? Кир жок. Чач. Жомоктогу эң куутул персонаж. Апенди. Ну погодидеги карышкырдын төл сөзү. Ну заяц, ну погоди. Кытайдагы чөлдүн аты. Сахара. Такламакан. Мас адамдан ким качып кутулат? Сол. Жинди. Тоодо өскөн кызыл гүлдүн аты. Жугазын. Раймалынын сүйгөнү. Эгмай. Эгмай. Эркинбек Байкени бага тартып алыстан келсе деп аябай оорлук суроо түзүп койдум эле деп койбойт. Тамаша. Тиги бирок Эркинбек Байкени аба мындай караганда маанилери бар, жакшы суроо кетти сизге, э? Анан Эркинбек Байке кичине 5-6 сурообузга жооп бере албай калды. Бул дагы эч нерсе эмес, э? Буюрса кийинки берүүлөрүбүздө дагы Эркинбек Байке буюрса алдыга озуп чыгат деген, э? Аябай даярданып келем ошолордун баарысын. Анда бул оюнубуздун баягы жыйынтыгын чыгарып коелу, э? Саадатчиге бир дүңгүрөгөн кол Саадатчы болсо аягында бир сизге эркин микрофон беребиз. Ошол кезде айтууңузду айтып айтчуңузду, э? Элге дагы калоо тилектериңизди кененирээк айтканга сизге баягы отушуңуз жеңишиңиз менен сизге берели. Ошондо Азыр даки биз алдыга озуп кетсек деле баягы кыркынычтык. Жигиттер деген эркек болгондо айла жок болчу. Аты сиздерге тартмакмын, э? Ошо эркек болсо деле бар мага тартмак. Туура. Келиңиздер анда дагы программабызды шаңга бөлөйлүк, э? Ырдайлык. Анда Саадатчы. Саадатчы, э? Саадатчы дагы мен баягы тамадалык кылып, жүргөн убактарыңызда ошол бир тамашалуу ырыңызды билебиз да. Ошону ырдап бериңизчи. Жигиттер беле ушундай бир ырыңыз бар эле. Келиңиз, ошол ырыңызды сурап өтөм. Бир тамашалуу. Бул жерде чын эле менден эки жагымда эки эркек отурат. Тамашалуу ыр эркектерге, тентектерге деген. Саалык Кармышаковдун ырды сырдап берейин. Атай бул жерге келгенден кийин Нурзат, эмне десе жазайбыз да. Мен Ооба. кыстаган. Ушул эркектер, тентектер деп ырдаган атканда мен коштоп берейин деп атам, бирок сиздин кандайдыр деңгээлдеги жаман нерселерди айткан турат окшойт эчким. Ошол өзү эле ырдап койсун, э? Мен жөө эле ырдап жүрөйүн. Ошондой ырдап койгунчу. Мен жөө эле ырдап берейин. Жакшы болот, келиңиз. Эми бул тамашалуу ыр, жигиттин күндөрү. Көңүл албагыла, сахнада көп жыл ырдап жүрдүм элем. Азыр көптөн бери ырдабай калгам, тамагымда кандай болду экен көрөлү. Сулуулукка силер баа бересиңер, сулуулукту силер баалай билесиңер. Аял заттын маңдайына жазып койгон эркексиңер, тентексиңер. Аял затсыз каяка кетмексиңер, аял заттын астында кетпексиңер. Ошентсе да ишенич жок эркектерге, эркексиңер, тентексиңер. Өзү жерде жүрүп ою көктө, силерге корогон-ай кайран өпкө. Кыска көйнөк кийингени кыздар өтсө, тешетиктеп каласыңар талып көпкө. Аял затсыз аяка кетмексиңер, аял заттын жанында кетпексиңер. Ошентсе да ишенич жок эркектерге, эркексиңер, тентексиңер. Жетишсек дейт баарына келбейт колдон, а бирок
Даниярдын дымагы чоң, бойдок болуп калышат бир паста эле. 40 кадамды үйдөн чыгып аттаган соң, аялзатсыз каяка кетмексиңер, аялзаттын астында кетпексиңер. Ошентсе да ишенич жок конок жигитке, эркексиңер, тентексиңер. Аялзатсыз каяка кетмексиңер, аялзаттын жанында кетпексиңер. Ошентсе да ишенич жок токтосунга, эркексиңер, тентексиңер, эркексиңер жигиттер. Тентексиңер. Мынакей Саадатчы, сизге да чоң рахмат. Баягы үнүм кандай болуп калды эле дедиңиз, бирок жандуу үнү менен майына чыгара эле сонун ырдап бердиңиз. Жакты, мага ушул тамашалооруңуз негизи жагат. Рахмат сизге. Келиңиздер, анда экинчи бөлүгүбүзгө өтө берсек кандай дейсиздер, Анан дагы мен ушул өтөрдөн мурда Саадатчыга бир суроо берип кетейинчи. Саадатчы, бир кинолордо дагы актрисалык өнөрүңүздү көрүп жүрөбүз. Анан ошол жөнүндө да бир кыскача айта кетиңизчи. Кайсы кинолорго тартылгансыз, кандай болуп тартылып калгансыз дегендей. Мен жанагы болгон эле киного тартылган чын эле. Анан майда роликтерге көп эле тартылып жүрөм. Биринчи тартылган кином Бореки Рустам Аташев деген оштук жигиттин 21 декабрь дегенде жанагы кошуналар болот го. Ошондогу кошуна аялдын ролун ойногом. Баягы кыямат кайым болот деп бир ызычуу болду эле го ошондо. Экинчи ролум мынакей ушу 17-жылы тартылдык. Салам Ош деген. Өкөндө тең Канат Мамырхановдун аялы болуп ойноп калыптырмын. Баягы бир жерде отурсам, сиздин жолдошуңуз ушул жана актербу, Канат Мамырханов деп атпайбы. Ой, жок, окуй алда эле көлтөйүп турсам, мен андан көлтөйүп атсам эле экөөсү окшоштуруп күйөөс аялы кылып коюп атышат окшойт. Ал дагы менин кесиптешим меним. Ошо Канаттын жолдошу болуп ойноп жүрөм, Салам Ош деген кинодо. Ошо башкы каарманда ойнодук Канат көз. Башка биздин жанакы Эрнис Үмөтов деген бала бар эмеспи? Ошол жигит Бореки Мейкин студиясын башкарып келатат, Адеп башатында, медреседе. Ошол баланын тарткан мындай кичинекей ролик баягы Иман кечесиндеги ошо Адеп башатына ылайыктуу Иман жолунда жүргөн бир жакшы роликтерди тартат ал бала. Ошонун мындай бир кусок кылып ошолорду ойноп келатам. Кино мындай элге көбүрөөк таанытат экен, мен ушуну билдим да. Анткени ошо эки киного тартылсам дагы, кичине ушундай роликтерде бир 7-8 роликте жүрсөм дагы, ошо мени таанып коюп атышат да, ошондон билип калдым да. Өзүңүз дагы бизде белгилүү актриса Сакиш деген, актрисабыз бар, ошого окшош кетесиз. Айнура сиңдим. Окшоштурушат ошого. Эми кесиптеш сиңдим. Телегөрүүчүлөр дагы көрүп, Сакиш го деп кетип атат го деп ойлоп. Чачтарыңыз бардыгы. Баягы кино демекчи анан негизи мындай канаттандырып аябай душуп жүрөгүн эс алыш үчүнчү спектакль өтөбүз. Кинодон да кайбир нерселерди вот это сахнадан элге прямо ойногон жакшы. Сахнада мисалы азыр жеткире албай калсаң кайра. Ал мисалы кайта репетиция болот бизде сахнада мына 40 жылдын жүзү болуп бардат окшойт. 80-жылдары кирдим эле театрга, ошондон бери келатам. Анан ишилса сахнага чыккан биз үчүн аябай чоң бакыт деп айтам. Мен ошо жакта кичине роль болобу, чоң роль болобу, ошону жеткирип ойногонго аракет кылабыз. Ушул театрда иштеп калганыма да сүйүнөм. Нурзат ошо 40 жылдан бери ошо өзүм сүйүп, эңсеп келген кесибимде иштеп атканыма дагы сүйүнөм. Мына момундай аркамда жакшынакай болгон жигиттер, кыздар, биздин неберебиздей болгон кыздар уже келе баштады. Айтасыздар, баягы ар бир кесип ардактуу деген ошол нерсе экен да. Бир өзүң тандаган, өзүң сүйүп тандаган кесибиңди сүйүп турсаң, ошого бир сүңгүп кире аласың, Мисалы сиздер дагы өзүңүздөрдүн актрисалык, актерлук өнөрүңүздөрдү аябай баалайсыздар, ошону менен жашайсыздар, Жабдан жакшы. Келиңиздер, анда биз экинчи бөлүк өтөлүк. Бул экинчи бөлүк элден берилген суроолор. Анда назарыбызды эфирге буруп койсок. Саламатсызбы Эркинбек байке. Көп каршы болуп калсаңыз кантип кылат элеңиз? Абдан жакшы суроо болду. Келиңиз, анда Эркинбек байкеге экен,
аны бир Кудайдан болот, анын баарысычы Кудайга жабыш керек. Аракет кылыш керек. Таза эмгек менен турган аракет кылыш керек. Жок, мүмкүн тамашалуу жооп дагы мүмкүн качып кетип белеңиз дегендей да. Баарыбыз эле баягы суроолор келгенде же болбосо сөз менен сүйлөшүп атканда бир таза адамдай сүйлөп, таза адамдай жооп бергенге аракет кылабыз, бирок эми ошол нерсени баягы жүрөгүбүздө аракет кылабыз, бирок ошол учур келип калса кандай болуп кетмек, Мисалы Эркинбек байке, мен ошол кездеги эмоцияны байкагым келип атат да сизден. Мисалы, ооба, таза менен аракет кыласыз, бирок дагы кандай варианттар бар болот эле? Мисалы, Аябай жакшы суроо болду. Бул жагын карасаң тамашалуу, бул Ушул жашоону көйгөй болуп, ар бирибизде бар да. Мыйдысыларды эле жүрө берет элек, ошол киши ошол аласа киши мен өмүрүмдү тилейт да. Ошо да. Жүрө беребиз да. Жакшы жооп болду. Келиңиз, анда Саадат эжеге дагы суроо бар экен. Келиңиз, Саадат эже, анда эфирге назарыңызды буралык. Саламатсызбы Саадат эже, мен сизге мындай суроом бар эле. Кары келсе ашка, жашы келсе ишке деген макалды кандай түшүнөсүз? Аябай жакшы суроо келиптир. Кары келсе ашка, жаш келсе ишке деген бул кыргыздын ар бир макалы, ар бир лакабы, кыскасы аябай мындай туура таамай келген да, таамай тийген. Бул негизи илгери мен өзүмдү эле салыштырып айтып кетсем болот. Илгери ушу эки жакка барганда, өзүбүздүн эле жамаат менен гастролдоп чыкканда, кадимкидей эле тияк жакта отурат элек да, карылардын көзүн карап турат элек, сакалдуулардын. Тамара эжекебиздин, Ишыгса Кеңеш эжекебиздин баары монтип туруп эле, деп туруп эле минтип койсо эле жазачыбыз, чуркачыбыз, ай тургула, артисттердин да колу бар, буту бар, мага жардам бергиле дегенде чуркап кетет элек. Аябай мындай жүгүрүп турат элек да, мен өзүм өзгөчө жүгүрүп турчумун. Анан кийин эми убакыт ушул экен, мына жакында эле баягы күнү Калининге походко барып эс алып келдик. 70-80дей жамаатыбыз театр. Анан баргандан кийин отуруп калдык. Эжеке сиздер отуруңуздар деп. Анан кийин бул чындык экен да. Биз баягы ашка отуруп калыптырбыз чын эле. Каяка барбасын, кошуналар арасында деле барып отурсак, сакалдуу төр эле биздики болуп калыптыр. Келиңиз, анда Данияр байкеге дагы сурообуз бар экен. Саламатсызбы Данияр байке, мүмкүнчүлүк болсо канча аял алат элеңиз? мүмкүнчүлүк келип калса такыр албайт элем да. Данияр байкеге даана берилген суроо келиңиз, Данияр байке. Аябай тажаттуу сени. Ушундай да, мүмкүнчүлүк келип калса такыр албайт элем. Андан жакшы суроо болду. Түшүнгөндөргө жакшы суроо болду. Жооп болду. Көп талат элем деп атканым бар, ноосуна тиги мындай тыгынчыктырып койдуң го сен да. Кайда жүрдүң деген проблемадан алыс болосуң. Өзүң Кааласаң 5 күн келбей, ой, кааласаң айттым эле. Жок, туура. Көпчүлүктөр мага мүмкүнчүлүк келсе, мүмкүн ойлонуп көрмөкмүн. Беш талмак деп айтат экен. Мен ойлонойм. Жанагы ошентип айтып аткандар жана кээде эфирден сүйлөп карашат го, мычан аш керек, ичен аш керек депчи. Аны делат. Кородо отурган жада калса эчки менен койду бир корого майбайсың. Сүзүшүп эчки койду сүзүп. Экөөлү кантип ынтымактуу мейли бак, бери бар. Тиле алтынга бөлөсөң деле ошол болот. Кой менен эчки. Сен аларды бир корого койбодуң отуң, Кудай ырады. Кантип бир корого? Сен ардын бирөөнө ыртеска бирөөнө тиги. Бир короо деген эле ошол да. Бир жакка барыш керек. Ана тигинисин алып барасың, мен мунусун алып барасың. Ал да керек. Ошонусу өзүң эле жалгыз барган жакшы болот. Өзүң эле бой жүргөн. Эки проблема араганда бир проблема жакшыраак да. Бала чаканы. Илбой нерсенин бар, эки жак, эки вариант бар да. Илбой нерсенин эки варианты бар. Бекер айтпайм. Ак кара бет деген ошол да. Ак бет, кара бет болот. Анан ошол. Сеники такыр эле кара бет болот Мына беле. ошол да. Бул бетке да түшпөш керек, бул бетке да түшпөш керек. Кырга жүрүш керек. Жакшы жооп болду. Садынчы мына кездер Данияр байкенин ичиндеги мындай чыныгы оюн билип алдык десек болот, Азамат, сиз бул бир жагынан караганда жакшы жооп, экинчисинен караганда ооба тиги жеңебизден сөзсүз түрдө уруш жеген алдым. Жок, уруш жеген калганда бир эсептен ичинен ыраазы болот алчы. Көп аял албайт деп айтканына, айтпаганына. А бир чети ушу алганда жаман айтат. Жана 5 бала ошо кайната куда болуп атасың. Аң бар кайда сен мунун кырында эле басып алсаң анан каякта куда болот. Бияка балдарды коюп. Келиңиз, анда Данияр байкеден бир жагымдуу чыгарма. Колмук турбайт. Эма деп турасың. Жөн турдабай кишин бар, иштетип. Жөн иштеп.
Кызмат кылдырып турабыз. Мынтип туруш керек. Эчкиле. Малина айхо, айхо, үсүп берсең жейсиңби айхо, айхо, сендей сулуу кыздардын айхо, айхо, таппай калат дейсиңби айхо, жаным. Аш бара, быш бара, чүч бара кей, казанда кайнайт беш бара кей, аш буш күш, палысына тиш, карма кармаңы кара көлдү кыз, аш буш күш, палысына тиш, карма кармаңы кара көлдү кыз. Хоп! Түбүндө жарганат айхо, айхо, жашырынып үй салат айхо, айхо, сендей сулуу кыздардын айхо, айхо, жазап алам ылайдан айхо. Аш бара, быш бара, чүч бара кей, казанда кайнайт беш бара кей, аш буш күш, палысына түш, карма кармаңы кара көлдү кыз, аш буш күш, палысына түш, карма кармаңы кара көлдү кыз. Хоп! Üçüncü kızım kara kız ayho, ayho, beti başı jara kız ayho, ayho, bıyıl kıştan çıkarsa ayho, ayho, kralinge saladı ayho. Aş para, bış para, çüç para giy, kazanda kaynayıp dış para giy, aş buş kuş, pahalısına düş, karmanı kara kıldı kız. Aş buş kuş, pahalısına düş, karmanı kara kıldı kız. Karmanı kara kıldı kız. Бүгүнкү меймандарыбыз өзгөчө болуп десек болот, себеп дегенде аспапсыз, анан ошондой эле биз дагы сиздерди баягы актер, актриса кылып чакырганыбыздын себеби дагы бир күлкүлүү, бир тамашалуу бир окуубуз келди да, ошондуктан сиздерди чакырдык да, биздин бүгүн өзгөчөлүгүбүз, Анан байкебиз болсо кыяк комузу менен сиздерди дагы коштоп кетет, Мынакей. Анан келиңиз эми Данияр байкеге дагы суроо бербесем болбойт. Данияр байке, сиз өзүңүз баягы актерлук өнөрүңүздү көрсөтүп жүрөсүз. Анан сизде режиссерлук дагы, кызматты кыласыз, Анан кино тарткансызбы, тартсаңыз кайсыл кинолор, анан дагы өзүңүз кайсыл кинолордо роль жараткансыз, ошол жөнүндө айтып берип кетиңизчи. Мен кинолор көп эле келет бизге, театрга көбүнчө сценарийлер келгенде эле. Эми бизге жөн роль бербек беле, алкаш, бомуш, согуш дегендерчи. Анан эле мен дароо скебисонун роль дегенде типаждардын ролу келет да. Бес окуп көрөйүн дейсиң, анан окуп көрсөң эле өтө эле баягы бомуш сасыгап асык дейт, анан ойногуң келет да, ойнобойм окубайсың. Көп эле предлагать этишет да, алкашты, бомушту, анан если мындай жакшынакай бир ролдордо ойнойт элек да. Анан бирок ошо сиз деле бир 2 кино тартылганбыз, өтө көп. Жана Албарсы деген элди коркуп. Албарсыга да тартылган мен дагы, бул экөөсү бар. Албарсы деген тиришимдик кино, Албар, анан дагы бир кино бар, тиги даватчылар жөнүндө, ошондо да ошо ойногом. Анын атын калдым, качайт. Ошо 2 кино. Анын 2 кино тартылган, анан дагы бир француздар тартып кеткен кино бар. Ал уже инстаграмдарда жүрөт, анан эмеде эфирге чыга элек. Сценарий жазам, основной, көбүнчө сценарийге басым болот. Театрды чоюп атам деп бир жагын ишилса. Ошону жүрөбүз, чуркап жатабыз. Келиңиздер, анда 3-чү бөлүгүбүзгө өтө берелик. 3-чү бөлүгүбүз бул импровизация, мимика. Мен сиздерге суроо берем, багы. Ошону жамсоо иретинде аткарып бересиздер. Бас гитарада ойнойт экен Эркинбек байке. Жаңы окшойт, Жаңы. Ортосын астыракылай Эмгекчилден алгансыңар го. Жаңы эле мадейин Эмгекчилден алтын калмашкан окшойсуңар, бул гитараны. Эми Саадат эжеге мен аял затына тиешелүү тапшырма бергим келип атат. Боёнуп бериңизчи, Телевидение нужно Хорошо, вечерок бархатный,
заглянул в окно. Одевайся потеплей и потише не аллей. Мы пойдем под ручку прогуляться перед сном. Одевайся потеплей и потише не аллей. Мы пойдем под ручку прогуляться перед сном. Женское счастье, был бы милый ряд. Жакшы. Ошондо бул күзгүгө канча сааттык убакытыңыз кетти? Бир 10 минутта кетет. Кетти, э? Жакшы. Анда Данияр байке сурнайда ойноп бересиз. Мына сага. О, десин. жок, ал карнай болуп калат. Сурнай бул да. Салют. Честный пионерский деп коесуң, Сака. Абдан сонун болду, талантыңыздарды дагы бир жолу даңазалап өттүңүздөр. Келиңиз эми Эркинбек байкенин жана жогоруда айттык элек, ыр жазат депчи. Анан ошол ырыңызга дагы 2 саат болобу угуп өтөлүк. Кубан деген теңиш балама арнадым эле. Ала тоонун салкын жери турагын, 50 жашка эми жетти курагын, уул кыз үйлөп неберени жетелеп, эңкейбестен эргип жүр каарыбагын. Жолдоштордун жоош эмес тынысын, 50 эмес 25дей турушун, узак жашап ден соолукта жүрө бер, куттуу болсун 50 жашка чыгышың. Бай теректей жайылсын кең тамырың, туусу болгон уул кыздын жарыңын, бактылуу өмүр сүрүп жүзгө чык, чектей алган 100 жашыңдан аркысын. Дени сак бол, негизгиси ошол оң, шайыр менен түбөлүккө кошо бол, уул кыздын неберенин төрүндө жүзгө чыкта, эмне болсоң ошо бол дедим. Жүздөн экисине гарантия деп жүзгө чыксын андан кийин. Эркинбек байке дагы ушулундан улай эле бизге дагы ушул келе жатканда өзүңүз айтып калдыңыз, атайын 2 сапар жаздым эле деп ошону дагы уга кетелик, Көбөйсүн, азайбасын караныңар, эмтикалар алгаласын каланыңар, баарыңарга чың ден соолук узун өмүр, ылдам жетсин элге жакшы кабарыңар. Кызматыңар эл үчүн опол тоодой, ишке ашсын ой максат талабыңар деп жаңылып. Рахмат сизге, биз деле куттуктабастан жалпы биздин жамаатыбызды куттуктап. Абдан жакшы болду. Сизге дагы чыгармачылык ийгилик каалайлы, калемиңиз курчу берсин деген жакшы каалоо тилек айталык. Келиңиздер, анда бүгүн биз дагы убакыт деген учкан куш экен, канчалык сиздер менен ырдап күлүп отуралы десек дагы коңгуроо өз саатын кагып атат. Бүттүк деп. Анан сиздерге эркин микрофон берейин, Мен жана утуп албадым эле деп. Мен эми биринчиден мынакей ушу биздин Нарын телевидениясынын жамаатына ыраазычылыгымды айткым келет. Алчка Нурзат, мынакей сенин кесиптештериң, мынакей ушу жерде биз Токтосун экөөңдүн кесиптештериң менен биз Нарын телевиденияны көтөрмөлөп, ушу элге журтка таанытып аткан ушу Нарын телевидениясына чоң жамаатымдын атынан, өзүмдүн атыман дагы ыраазычылык айтып кетем. Жакшы кыздар иштейсиңер, жакшы жигиттер иштейсиңер, жакшы операторлор бар. Элден калбай жакшы передачалар, жакшы жана бул жигит айткандай жакшы жаңылыктарды элге жеткирип дегендей. Кыскасы жакшы. Бул жалгыз эле Нарын эмес, биздин областтарга да кетет да. Анан экинчиден кааларым, мен ушу Нурзат, мынакей сен ушул жака келгенден бери эле билем мен. Келгенден бери эле билем, баягы көзүңдү көрүп мындай мактагандыгым, сен мактайт деселечи Данияр, мындай да бизде. Жамандаганды балекет дейт, биле кызыл диплом менен бүткөндө жамандайбыз да, бирөөнү жамандаса. Анан окуусун бүтүп келгенде жамандайбыз. Анан адам болгондон кийин биз эмне үчүн бири-бирибизди
өзүбүздү көзүбүздүн түрүсүндө мактай албайбыз. Ушуга көнө албай атабыз да, мен ушул аябай капа кылат да, негизи эле кыргыз эли. Мына азыр эмне болуп атабыз, мынакей чоңдорубуз эмне болуп атат. Жамандаштын ордуна мактап, бири-бирибизди колдон буттан алып турсак, эч жак өсүп кетмекпиз биздин кыргыз эли. Анан сыртындай мактаганга өткүм келип атат. Мактап мен көп жерде отуруштарда деле ушу тегерек четимди мактап турганда аябай жакшы көрөм. Бу айтылган, кылган жумуштары болобу, эмгектерин таасын айтып, көзүнүн түрүсүндө анан качан өлүп калган деле жакшы адам эле. Ушул менче эле антча эле да, ал өлгөн киши ал билбейт, укпайт. Анан ошон үчүн мен баягы көздүн түрүсүндө мактаганды жакшы көрөм. Мынакей жигит дагы аябай жакшы ырларды жазат экен, жакшы чыгымдар экен. Биз азыр мынакей көп болсо 2 минуттан ичинде эле таанышканбыз. Ушу азыр болду, болбосо мурун кийинде эле көрбөптүрмүн. Анан эми мен бул жерден Токтосун экөөңдү мактагым келип атат. Мисалы Токтосун сен баягы диктор болуп алып барып жүрөсүң, Нурзат. Аябай жакшынакайсың, жашсың, татынакайсың. Өзүңдүн ордуң, өзүңдүн салмагың аябай жакшы. Токтосун баягы Токтосун деген көп иш жазайт. Мен билишимчечи. Баягы камеранын, экранын тышында кишилер көп жазайт эмеспи негизи эмгекти. Эмгектин көбүнө ошо жазайт. Ошондуктан мен ушу Токтосундун көп программасын билем да. Токтосун баланы мен өз баламдай эле көрөм, мына силерди алтындар. Анан кийин кантип билбейсиң, кантип көрбөйсүң. Мисалы, көптөгөн жанакы телевидениедан кинолорду котормосу аягында мен карап отурсам, Токтосун деп чыгып атат да. Жакыпов беле фамилиясы. Токтосун Жакыпов деп чыгат. Көптөгөн котормолорун көрүп жүрөм. Анан жанакы жаныбарлар дүйнөсүн мен жакшы көрөм. Жана Москвада деле жанагы бир карыды го, жалаң жаныбарларды алып барып жүрүп диктор. Ошо сыяктуу көрөм да, ошо биздин Токтосунду дагычы. Жаныбарлар дүйнөсүн алып барат, сырдуу дүйнө деп алып барат. Сырдуу дүйнө дагы ошо ошонун баары эле нарында эмес, Кыргызстанда эмес, бир чет өлкөлүктөрдүкүн, ошо чет жактагы жандыктардын ошо эмне менен азыктанып кандай жашап атканын баарын тег ошону кыргызча которуп биздин баягы нарын элине жеткирип атканына мен аябай ыраазычылык билдирем ушу. Анан жакында күлкү шоу деген жана биздин Алтынбек катышты, биздин балдар катышып жүрөт, Рахима, Максаттар катышып жүрөт, биздин жаштар. Ошонун баарын эле мынакей мен иштетип, мына иштейин деген далалатыңар. Бул эң чоң нерсе, эң жакшы нерсе. Садатчы, сизге чоң рахмат. Мен бир тамаша сөз айтып кетейин. Мен билгендей эле бизди мактай тургандай эле деп ойлоп ушу Садатчыга көбүрөөк убак. Бага көп бермесе керек деле айтмакмын. Негизи эле айтайын деп жүргөм, бир эме болуп калсачы. Мен эле эмес, мен эле тарткан жоксуңар, эми башка канча элди көрсөтүп атасыңар. Ушу кадрлуу кешти мен канчасын көрөм. Чын айтасың. Келиңиз анда Даяр байке. Садатчы туура айтып атат, бирок телевидение бул баягы тегирмен эмес. Бул арпаны буудайды эле салса ошондой тартат дегендейчи. Тегирмен эмес, телевидение бир аркылуу болуш керек. Телевидение бүт баарын тартып берсе болот. Ооба да. Кадагасы бул барак жөнүндө тартса болот, бар. Самый главный фантазиялык. Ошо менен жеңишке жетишсе болот да. Ошондуктан айтам, силерге чектөө жок. Бизде спектакль коюп, концертке чыгып, биз мындай эркин эчтеке кыла албайбыз да. Эркин бир нерселерди көрсөтө албайбыз. Сахнага ылайыкташтырып көрсөтөбүз. Сиздерде баардыгы эркин. Я бекер айтпайм, ошо телевидение тегирмен эмес депчи. Телевидение любой жагын тартса болот. Ошондуктан силердин ишиңиздеги ийгилик, жалпы эле нарын элине ийгилик. Деги эле бүтүндөй кыргыз журтуна деле ийгилик деп койсок болот. Ийгилик. Келиңиз Эркиндик байке. Мен да мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, сиздерди ишиңиздерге ийгилик кааламакчымын. Сиздер элдин жүзүсүңүздөр, көп нерселерди чагылдырасыздар, жакшылык нерселерди, жамандык нерселерди, болуп аткан окуялардын баарын чагылдырып атасыздар. Мына Морекин бизди ар кай жактан чогултуп келип кошуп атасыздар, эфирге чыгып, элге тааныталы. Кыскасы ишиңиздерге ийгилик, аман эсен болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, ийгилик бакыт талай баарыңыздарга. Кыргыз элде тынччылык, токчулук, бакубатчылык болсун жалпы элибизде. Айтканыңыз. Чоң рахмат сиздерге дагы чыгармачылык ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, ден соолукта болуңуздар. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү берүүбүз дагы өз максатына жетти окшойт. Кийинки берүүбүздө так ушул эфирден жүз көрүшкөнчө аман болуңуздар. Кадырлуу кечиңиздер менен. Бакыттар
geçkinge Bana gelsin geçkenime Asıl keçim kaynamçıda kaldım sen